артынан. Бул менин көзүм челекей, мынакей дагы кулап түштү. Мындан ары калгандары үйдү талкалайт, же бул машинени талкалайт, же болбосо үй балдарды талкалайт. Карап көрөлү керек. Жергиликтүү тургундар 2-мамы кулап жатканын видеого тартууга үлгүрүп калышкан. Бактыга жараша ал учурда тегеректе ары-бери өткөндөр жок болгондуктан жабыркагандар болгон эмес. Окуя кече күнү Бишкек шаарындагы Каражыгач жан конушунун Сары Өзөн көчөсүндө катталган. Жергиликтүү тургундар жакында эле көчөдө жарык берүү үчүн коюлган бул мамылардын түптөрү жакшы көмүлүп бекемделбей калганын айтып, коркунуч жаралып жатканын билдиришти. Майрамкүл Асаматованын айтымында ал кече үй тиричилигин алаксып жүрүп окуяга күбө болгон эмес. Бирок кызы аны мамы басып кала жаздаган айтып келгенде жүрөгү түшүп калган. Эртерээк чара көрүлбөсө адам өмүрүнө зыян келтирилиши мүмкүн деп кооптонуп жатат. Аган стол бар мына бул жерде болчу. Ал жер э? Видео тарткан кызым мына бул жерден келатыптыр. Тигини тартып келатса бул бияктан астын маңайынан түшөт. Эми бул эми конечно бул жолго жакшы нерсе дечи, но нормально жасашсын да. Бизге вообще свет деле кереги жок болуп калды. Мындай опасность менен свет деле кереги жок чындыгында. Зачем? Муну күндө барып өтөбүзбү? Эми качан тиги столба башыбызга урайт деп. Жасаса нормально жасап берсин, бетонировать этсин, ортосуна таш тыксын, бетонировать этсин, глубинасын тагы 2 метр кылсын. Мамылар бери дегенде 2 метр тереңдикте көмүлүшү керек. Бул талаптын баардыгын аткарып жаткандыгын айткан жеке ишкана кызматкерлери иште кемчилик кеткенин моюнга алып, учурда коркунуч жараткандарды кайрадан казышууда. Айтымдарында мамылар орнотулуп жатканда түйүнө эч кандай цемент дагы куюлбайт. Ал эми кулап кеткендерди адистер топурактын борпоңдугу менен байланыштырышууда. Могул жердеги грунт эме жумшак болуп, биз трамвовка кылганбыз, просто жумшак болуп, а моундай жерге попал болуп калган, суу агып могул көчөдөгү кар жабады. Кар жаганда чогулган суунун баары ошонун түйүнү агып смывать этип кеттир да, топурактын баары, анан түйү жумшап ошодон ооп кулап калды. Азыр бул жактагылар дагы ошондой болушу мүмкүн деп кайра баштан бул эме опораларын полный суруп алып 3 метр тереңдикте казып, канчалык жууса дагы туруштук бере турган кылып 3 метр тереңдикте казып кайра ордуна койгон атабыз. Бир жума мурда эле жеке менчик компаниялар тарабынан бул көчөгө 100 столба орнотулуп берилген. Бирок кечээки окуядан кийин алардын кооптуу дегендери кайрадан казыла баштаптыр. Жакынкы күндөрү столбалардын жарымысы тең алынып, кайрадан бекемделип орнотулат экен. Дастан Жолдошов, Турган Ниязов.